Жолдоштор! Саламат болуңуз, жолдош башчы, жол башчы! Кыргыз прокуратурасы — мыйзамдуулуктун жана укуктук системанын калыптануусунун күзгүсү. Анткени мыйзамдарды так аткаруу, адам укуктары менен эркиндиктерин, мамлекеттин кызыкчылыктарын коргоо укук коргоо тутумунун, анын ичинен прокурорлордун кынтыксыз ишинен түздөн түз көз каранды. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, коррупция менен күрөшүү, мыйзамдуулукка так көзөмөл кылуу менин негизги талабым болгон. Бирок бул талаптарды ишке ашыруу үчүн алгач шарт түзүп берүү керек эле. Анткени кызматкерлерге жоопкерчиликти жүктөөдөн мурун алардын кызматтык милдетин так аткарууга көмөкчү боло турган шарттарды түзүү — бул мамлекеттин иши. Бирок, тилекке каршы, республика боюнча союздан калган административдик имараттардын басымдуу бөлүгүнүн эскилиги жеткен, ал эми жаңы кызматтык турак жайлар салынбай келген. 2021-жылдан баштап бул жагдайдан чыгуу максатында тынымсыз көрүлгөн аракеттердин натыйжасында бир катар объектилердин курулушу аяктап, пайдаланууга берилди. Мисалы, 2021-жылы Кочкор райондук прокуратурасынын, 2022-жылы Баткен гарнизонунун аскер прокуратурасынын, 2023-жылы заманбап талаптарга жооп берген Талас облустук, Чоң Алай райондук прокуратураларынын административдик имараттары курулду. Учурда 70% административдик имараттар капиталдык оңдоо түздөдөн өттү. Ал эми быйылкы жылдын эсебинен Нарын облусунун Нарын шаарынын, Нарын районунун прокуратураларынын имараттарын куруу үчүн мамлекеттик казынадан тиешелүү акча каражаттары бөлүнүп берилди.